Балам менин, жашооңдо оор күндөр болуп, жада калса уктаганга, тамактанганга, деги эле жашаганга күчүң калбай, сыйынуу супсак сезилип, алсыз болуп турсаң, сага айткым келет. Сен дал ошол кезде сөзсүз сыйынышың керек. Шыбырап эле сыйынганың мен үчүн сурнай үнү сыяктуу болот. Сени сөзсүз угам. Мен сени билем. Ар бир кадамың мага тааныш. Көрүп турам. Жардамга чакырсаң эле колумду сунам. Ачуу ый, көөдөнүңдөгү оор жүк, көңүл калуу, шектенүү деген дарттарыңдын дабасы сыйынууда. Үн катпай коюп, ошол запкыда сыздабачы. Сенин кайгыларыңда үн чыгарбай тып-тынч, азап чегип жатканың мага чагылгандын чартылдаганындай угулуп турат. Абийириң ашкерелеп, өзүңдү өзүң айыптап, кыйналып турасың. Жүгүң өтө оор. Жаныңдын оорусу чыдагыс болуп турат. Жараланган жүрөгүң кансырап тургандай го. Балам, кызым менин, токточу. Жетишет, тапшырып берчи мага баарын. Сенин бардык жүгүң мага таандык. Жүгүңдү сүйрөгөнгө алың келбей калды го. Мен сени алардан эркин кылгам. Ал үчүн мага баарынан кымбат болгон уулумду бердим. Сен күнөөдө өлүк эмес, тирүү болушуң үчүн ал жерге келген. Ал азаптын баарын тарткан, ооруду, ачка болду, суусады, четке кагылды, шылдың болду, басынтылды. Кымбаттуум, ушул азаптын баарын ал сен башыңдан өткөрбөшүң үчүн көтөрдү го. Сенин күнөөңдүн айынан болгон азаптарыңды, ооруңду, кайгыларыңды мен эч каалабайм. Сен мага керексиң. Колуңдан менин даңкым үчүн аткарыла турган көп иш келет. Сүйүүгө чулганып, кубанычка толуп жашашың менин чоң каалоом. Сүйүү, кубаныч, тынчтык, бул улуу күч. Булар сени асманга жакындатат. Менден ушул күчтү алыш үчүн сыйынчы, сыйын. Асмандагы таң сени угуп, сага күч берүүгө дайым даяр.